Мен Баканбаева Абубалима Мурадилаевна, 1988-жылы Кыргызстандын керемет кооз жерлеринин бири болгон Жалал Абад областуна караштуу Ала Бука районунда жарык дүйнөгө келгенмин. Балалыгым ата энемдин мээримине бөлөнүп, билимге болгон умтулуу менен өттү. Менин жүрөгүмдөгү билимге болгон сүйүү мени Бишкек шаарына алып келди. Дал ошол жылы Ишеналы Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин физика математика факультетине тапшырдым. Бул жылдар мен үчүн илим менен чыгармачылыктын, изденүү менен жаңылануунун эң сонун доору болду. 2010-жылы университетти ийгиликтүү аяктап, сүйүктүү кесибим мугалимдик жолду тандадым. Билим берүү бул жөн гана кесип эмес, бул жашоонун маңызы, келечек муунга жол көрсөтүүчү жарык чырак. Ошол себептен мен мугалим болуп, өз билимимди окуучуларыма арнаганым үчүн чексиз бактылуумун. Мугалим бул билимдин булагы, жарык чачып, жол көрсөткөн чырагы, билим берип, жакшы тилек ой кылып, келечекте үмүт отун жагары. Ар бир бала кайталангыс инсан жана анын мүмкүнчүлүктөрүн ачуу мугалимдин эң негизги милдети. Мугалим катары мен балдарды критикалык ой жүгүртүүгө, чыгармачыл болууга жана билимин жашоодо колдоно билүүгө үйрөтүүгө умтулам. Менин педагогикалык ишенимим билим берүү сүйүүгө, сабырдуулукка жана изденүүгө негизделген процесс. Математика сабагы окуучулардын логикалык ой жүгүртүүсүн өнүктүрүү, математикага болгон жөндөмүн чыңдоо жана күнүмдүк жашоодо керектүү болгон эсептерди жүргүзүү үчүн абдан маанилүү предмет болуп саналат. Бул сабакты окутууда кезиге турчу кыйынчылыктар: окуучулардын теманы түшүнүүдө кыйналышы, логикалык ой жүгүртүүсүнүн жетишсиздиги, сабакка болгон кызыгуусунун төмөндүгү. Демек, бул кыйынчылыктарды чечүү үчүн эмне кылуу керек? Окуучулардын деңгээлине жараша тапшырмаларды берүү керек. Сабакты кызыктуу мисалдар, турмуштук кырдаал менен байланыштыруу керек жана ошондой эле окуучунун интерактивдүү жана жаңычыл методдордун жардамы менен окутуу керек. Мугалим коомдун багбаны. Бул жаш муундун аң сезимин, дүйнө таанымын, моралдык баалуулуктарын калыптандырган инсан. Ал адам баласынын жүрөгүнө билим уругун сээп, сүйүү, сабыр, мээнет менен өстүрөт. Математика сабагын окутууда заманбап методикаларды колдонуу окуучулардын кызыгуусун арттырып, түшүнүксүз темаларды жеңил өздөштүрүүгө жардам берет. Мисалы, STEM методикасы, математиканы практикалык жашоо менен байланыштыруу, геометрияны колдонууда 3D моделдөө программаларын колдонуу, Kahoot, Quizizz сыяктуу интерактивдүү платформаларды колдонуу. Бул мектебинин математика мугалими Маканбаева Абубалима көп жылдан бери ушул мектепте иштейт. Ал ушул иштеген учурларда өзүнүн тажрыйбасын байытып, өзүнүн предмет боюнча мыкты мугалим экендигин көрсөтүп келет. Азыр акыркы учурда 12 жылдык билим берүү өтүүгүдөгү программа боюнча 5Е модуль боюнча өзүнүн квалификациясын жогорулатып, учурда мектепте 5Е модулун колдонуп сабак өтүп, өзүнүн тажрыйбасын мугалимдерге жайып келет. Мыкты класс жетекчи, азыркы заманбап санарип билими жогору, улуттук олимпиадага окуучулар катышып, эки этаптан өтүп, ал дайыма жакшы көрсөткүчтү көрсөтүп келатат. Алдыда дагы көп көп жетишкендикке жетишет деген ишеничтемин.